Бул эмне болуп атат таки? Бул эме болду. Сени кармабасын деди колу менен баягы. А, болупту. Мынагынан ылдый түштү, могулар ичкерди, көрдүңүзбү? Ичкерип тур, э? Ичкерди, мына жерден жарылып чыгып атат. Артынан вообще жарылып, былчылдап чыгып атат. Жуп жумшак азыр. Булпулдап. Үстү жактары ичкерип кетиптир, э? Ичкерди, мына жерде эле калды. Бүт булпулдап. Но ашалып тургандар жарылып чыгабы эми, э? Бүт жарылып чыгат. Мына артынан көрүнөт болуш керек. Тетиги жери жагы суу ужечи колунун. Көлкүлдөп калдыбы? Мынакей, такенин, Карымбай агабыздын сарайында жаңы заманбап сарай түшүп атат экен, башталышы. Бул жерде таке энем турат. Азыр дагы кандай болуп атат, аттарды көрөлү. Таке, жаңы сарайды баштадыңарбы? Башталды экен. Кандай болот бул? Бул жа заманбап болот. Комната комната. Комната. Кое берме. Эки жагына эме болот. Бул жерге эле ушул эки бет 14 аттык кыл. Тияна жети, бер жана жети. Конюшня экен да? Конюшня. Өтө жакшы. Аттар кантип атат, иним? Аттар жакшы экен. Жүрчү, бир аттарды көрүп коелучу. Өткөндөгүдөн тартып келгенден ушуга чейин эме ат кетти. Көчө мурда күнү Өзгөнгө баягы көк ат келди эле го. Мына жем түштү. Ошону кетирдим, эси ыраазы болуп алып кетти. 18 ат кетирдим. Азыр эми баягы биринчи рекламаңызда 15 ат болсо болду деп аттым эле. Ооба. Азыр 40 баш, ровно 40 баш ат бар. 40 баш болду. Жакшы экен. Дагы тургандар бар. Мынаны бир дарылап кетирдиң эле, э? Бул жем түштү деп кетиргенбиз. Кечээ эки үч улак, кечээ да улакта чабылдыбы? Атыга да алып барып өзүм салдым. А? Көчө дагы улак ачтым, өзүм салбадым. А? Аттарды алып бардым. Ээси Москвага кеткен там деп кайрап келип берди. Бул А, леченияга эмес экен. Бакканы? Баккан. А, жакшы. Ичи салкын, аябай сонун экен, э. Үшүп кетет. Ооба, чындап, э. Бул жерде мындай да, туугандар, багылган аттар бар, анан анча мынча леченияга аттар бар. Анан мындай чоң аттар турса, булар дагы леченияга келиптир деп ойлобогула. Булардын арасынан лечениясы бар и багылганы бар. Мен таке дагы Ачык эле айта берем. Мына ат бир жакшы базар кылган укамдын аты. Жакшы баягы чай ичип жүрөбүз. Ден соолугу, бут суту таптаза. Просто жана чуркаганда кышылдап калат го, кыш кыш кыш. Ошондой. Бронхит экен да? Ошого келди. Анан ошо чоң ат дагы деле ошол укамдын аты, мына ат. Бул баягы жаңы келген, үйрөтүлгөн. Бир эки минилген экен. Байлап койсо, арт бутун жипке илип алган. Башка жери сопсо. Болгону ошо арткы пайдын астын эле жипке илип, жип айырып койгон. Башка жери сопсо, шишиги жок, эчтекеси жок. Баягы бүт келгендин баары эле бул дагы багууга келген. Тиги да ошондой бронхит, ошол укамдын аты бул дагы. Ошол бронхитти айыктырса болот экен, а? Айыктырса болот. Дагы деле лечениясы жок, багууга келген. Базар коргондо дос баламдын аты. Өзү жайлоодо, просто муну токтото албай калып келген. Эч эме лечение. Муну болсо чаап жүрөт, көрсөңүз, көчөдө чаптым. А, мынаны чаап жүрдүң, көрдүм, э. Жакшы экен. Эле ошо лечениясы бар. Ой, Чуйский. Чуйский экен, а? Күлүктөн. Мына да ошо ачымдын аты. Бул деле ошо ден соолугу таптаза. Просто эле суутуп, чучук кылып берип калам деп алып келип берген. А. Жакшы экен. Аты Карагерде болсо баягы 20 000 деп чыгарган эле. Көчө улакты алып барып салдым. Мен өзүм аягында эки атты жыйып кеттим эле, коркуп, баягы сөз эме болуп калабы деп, аягында кумакана өзүм алдым. Кума палбанга. Баягы өзүңүз минип салыңыз да. Эми ага баягы эч ким эчтеке дебейт. Мен бирөөнү жыгып койсом, ага баягы кыр көрсөтүп коюш мүмкүн. Ошол себептен сиз салың, аке, дедим. Жакшы экен. Ар биринин тушунда жеми, чөбү менен экен да. Бул дагы лечение деп атабы окшойт, а? Бутуна кеткен. Бул эмне болгон? Оңдолуп атабы? Түз туруп калды, мына арт бутун көрдүң. А? Бир аз кыйшыйып түз. Баягы ат дагы багуу. Багууда. Баягы буту бир аз эмеси бар. Азыр жакшы болуп калды. А, жакшы экен. Мына ат болсо Баткенден келген. Бутуна жем түштү деп бүжүңдөп баспай келген. Азыр жакшы болуп, уже бияка которулду ат, леченияден бияка которулду. А, Сакаев айыгы. Бул дагы ден соолугу таптаза, лечение эмеси. Марстын аты, саты. Багууда. Багууда. Кыргыз аттын чоңу ушул дагы. Калыр. Мынакей, ушул аттар экен. Бул Ала Тоо багуу да? Бул багуу да, муну да экисин да чоң. Ооба, жакшы экен. Наркы эмеңде дагы турабы аттар? Ооба, ака, аякта да ат бар. Жүрчү. Бул жактагы аттар. Бул аттарың чабышпай, тебишпей деле калыптыр, а? Өстөрү. Мынакей. Өспүрүмү, баардыгы бар экен да. Катарынан турат. Бул дагы багуудагы аттарбы? Багуудагы. Багуудагы. Жакшы. Онун көзүнө эмне болгон? Таке, көзүн дарылап атасың. Көзү жок да. А, өзү негизи жок. Деп келген. А. Европаларда багуудагы мыналар? Мунун баягы бир аз лечение бар буттарындачы. Чүйдөн келген, а. А, Аттар бул Баткенден келген. Мына бул Баткендин аты. Муну баягы жашырбай эле айта бер дейт эми. А, Туугандары, баягы дос душман айылдар бар го. Бул Баткенде эми айтыш боюнча легендарлы ат экен. Анан бутуна жем түштү дешип, дарылатып, муну эме кылабыз дейт. Ой, болду, баягынчанын аты жарабай калды, бүттү уже деп баягы дос душмандары күлгөн экен. Союп сал муну деп. Мына азыр өткөндө өзү келди, жетилеп чыгып көрсөтүп койсом, укам, мен ошолордун көзүнө бир көрсөткүдөй кылып берип экен. Кудайым буюрса, ошого жарайт. А, жакшы экен. Жакшы экен. Чү, ар жака өтөлүчү. Этият бол, тебе бербесин. Атты теппейт деп болбойт, итти каппайт деп болбойт дейт кыргыз элим. Бул эмне болуп атат, таке? Бул эме болду. Сени кармабасын деди колу менен баягы. А, болуп. Мынагындан ылдый түштү, могулар ичкерди, көрдүңүзбү? Ичкерип тур, а? Ичкерди, мына жерден жарылып чыгып атат. Артынан вообще жарылып, былчылдап чыгып атат. Жүп жумшак азыр. Былкылдап. Үстү жактары ичкерип кетиптир, а? Ичкерди мына. Жерде эле калды. Бүт булпулдап. Но ашалып тургандар жарылып чыгабы эми? Бүт жарылып чыгат. Мына артынан көрүнөт болуш керек. Тетиги жери жагы суу ужечи. Колун. Көлкүлдөп калдыбы? А, жакшы экен. Жакшы, шыпасын берсин, ай. Аттарды аяктыра бер. Бул жакта өспүрүмдөр экен. Ал жакта дагы аттар. Буюрса, мына жерге өтө заманбап эме түшүп атат экен да. Жанагы конюшня. Такенин дагы бир кылган иши, аттарды муздак суу менен сугарам деп, сайдан тарттырып тур мына сууну. Муздак суу берет экенсиң да аттарга эми, а? Ооба, аттар ушул жерден суу тарттырып алып келип, сатып ичкен суу болбойт экен. А. Тарттырып койду. Азыр күн ызык көрүнөт. 3 маал суу ичпей жак болду. А. 3 маал суу ичет. Жылыштар жакшы экен, а? Жылыштар жакшы экен. Аракет жакшы экен. Жакшы иним. Элдер да мен неметип сурап атат да, иниң жоопкерчилик менен карайт экенби деп. Жоопкерчилик менен карап атасың? Бүт жоопкерчилик. Балдарга болсо бүт эмесин жазып жазып туруп берип койгон. А. Мончада чөбүн бересиң, мынчада суусун бересиң, мынчада эме кыласың. Мен өзүм только леченияда азыр. Баягы кулакта антип жүргөн адамдар, акелер укам, тияка барып көрүп берип койчу дейт. Жок дей албайсың. Барып көрүп берем, кошуп алам. Кошо албай калгандай да. Жакшы экен. Ишиңе ийгилик, жакшылап бага бер, таке. Макул.